Кыргызстанда биринчи минус бир таяк болду. Ошо апаныкы дагы, ошон үчүн келдим азыр ошо. Мынаны кара, эмне үчүн бүйтүп тур, билесиңби? Мынау ич жагы ауырады, ол бүйтүп жүрө берет. Мынандайды да курутабыз. Канча сеанста курутасыз? Бир сеанста. Бир сеанс азыр түз басабы? Иә. Мына жер ауыра ма баскан кезде? Боль бар ма? Бар, иә? Бар. Бар. Мына жер? Бар. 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 Коленный сустав. Коленный сустав катып калган уже. Мынау жылжымайды уже. Бисмилля. Босатамыз. Уже мынандайды курутабыз да уже. Алладан шипаңызды сурап жатыңыз. Мен коркомун. Мануальный, сануальный деген, опасный дегендерге эскертүү. Антип урбайт экен. Старт, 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 старт. Все, болду. Потихоньку бардыгы. Давайте. Бул апа таяк менен келген. Автомат. Канча жылдан бери, апа, бул автомат? 3-4 жыл болду. 4 жылдан бери. Ауырып жатыр ма енді мына жер? Жок. Мына жер ше? Жок. Мына жер. Кән, бәңелде ауырып тұрған еді мына жеріңіз. Жок. Мына жер? Жок. Бисмилля. Болды, босатыңыз, апа. Болды, болды, жылжыды. Чейин деген. Ооба. Чымырады. Болды, болды, болды. Енді жүріп қайтыңызшы. Кана, басыңыз. Таяк кармабаңыз, таяк иштеп атасыз сизде. Қалай жүрсіз? Жакшы. Жоқ, бүйтіп жатқан жоқсыз ғой сіз. Мына Қанша келді? Мына результат көрдүңөрбү? Бул жөн эле бир көргөзгөм эмес, бир фантастика эмес. Алла берип койгон экен колуна. Мына ошон үчүн бул кишини ушул жерге жаныбызга алып келип атабыз. Уллат аке. Қаласа, иә. Иншалла. Базыңыз, апа, базыңыз. Чуркасаңыз кичине, чуркасаңыз кана. Қырғызстанда бірінші минус бір таяқ болды. Қандай жүріс? Мынандай кетіп қалды ма? Жүріп жатырмын. Апа, өзүңүзгө кандай, өзүңүзгө? Иә.